Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрөрмандары! Биздин Такаллум китебинен сабактарыбыз уланат. Биз сиздер менен өткөн сабакта нафил фиил мударил хадир билла деп ушул теманы өткөнбүз. Эми биз дальше кетебиз. Биздин китептин кийинки бетинде ал истима вал фахм, угуп жана түшүнүү бөлүмү бар. Буну сиздер өз алдынча аудиосун жүктөп, машыксаңыздар болот. Кийинкиде бул ал асват, тыбыштар бөлүмү бар. Бул деле оңой эле, сиздер тамгаларды айырмалай аласыздар, ичке та менен жоон тааларды. Биз дагы алдыга кетебиз. Кийинкисинде ал мухадаса деген тема бар. Ал мухадаса деген сүйлөшүү дегени. Ошол жерге биз токтолобуз. Бул жерде калиматун муфида, пайдалуу сөздөр бар бизге. Алар: ал музи деген сөз, бул репортер деген. Аннас деген сөз, бул адамдар дегени. Адат дегени, бул адаттар деген сөздөр. Эми биз текстти окуйбуз. Адату таами шараб, тамак аш жана ичимдик адаттары деген темада текст окуйбуз. Ал музи, репортер дедик. Ахлан ва сахлан, кош келипсиздер же болбосо мындай айтканда, саламатсыздарбы деген мааниде деле иштетилет. Биз азыр көчөдө айланып жүрөбүз. Тамакта жана ичимдикте ал адамдардын адаттарын сурап жатабыз дейт. Адамдардан алардын тамактагы жана ичимдиктеги адаттары жөнүндө сурап жатабыз. Маана дайфул аввал, биз менен чогуу биринчи коногубуз. Масаул хайр, кутман кеч. Дайфул аввал, биринчи конок айтып атат: Масаун нур, сизге да кутман кеч. Ал муди, репортер айтып атат: Масмука, атыңыз ким? Дайфул аввал: Хусейн дейт. Ал музи айтып атат: Мин айна анта, сен кайдансың? Дайфул аввал: Ана мин Мисра, мен Египеттенмин. Ал муди: Сайид Хусейн, ма вajбатука муфаддала? Сайид Хусейн, сиздин жакшы көргөн маал тамагыңыз кайсы? Кайсы маал тамакты жакшы көрөсүз дейт. Вajбати муфаддала хия фатур, мен жакшы көргөн маал тамак бул завтрак дейт. Ал фатур вajбатун мухимматун жиддан, завтрак аябай маанилүү тамак. Мада татанавалу фил фатури адатан? Завтракта адатта эмне жейсиз деп сурап атат. Ал айтып атат: Атанавалу фил фатури адатан ал фула ват-та'мията ват-туршия вал-хубза ваш-шая thaqila. Завтракта адатта мен фул, фасолдон даярдалган египеттиктердин тамагы, фул жейм. Таамия, бул котлетке окшош бир тамак арабтардын. Турши, туздалган бадыраң жейм дейт. Вал хубз, нан. Шай сакил, крепкий чай ичем дейт. Мындай айтканда, капкара чайды шай сакил деп айтышат. Сакил деген сөз негизи оор деген маани берет, а бирок буну биздин түшүнүк менен которо турган болсок, бул крепкий чай, мындай капкара кылып жасалган чайды айтат. Ал музи, репортер айтып атат. Биз менен экинчи коногубуз бар. Ал дайфу ассани, экинчи конок айтып атат: Исми Нур Мухаммад, менин атым Нур Мухаммад. Мин Малайзия, мен Малайзиядамын. Вajбатил муфаддала хия гада, мен жакшы көргөн маал тамак бул обед дейт. Ана атанавалу фатура хафифан, мен жеңил завтрак кылам дейт. Завтракта кекс жейт экен, кахва ичет экен. Обедте күрүч менен балыкты жакшы көрөм обедке. Көбүнчө ужин кылбайм деп айтып атат. Кийинкиси. Ал-музи, репортер айтып атат. Ад-дайфу салис, үчүнчү конок. Мурат мин Туркия, Туркиядан Мурат дейт. Ад-дайфу салис: ваджибати муфаддала хия ал-аша. Мен жактырган маал тамак ал ужин дейт, кечки тамак. Атанавалу фил ашай фатаири сабаних. Мен кечки тамакта фатаири сабаних жейм дейт. Фатаири сабаних бул жашылчадан даярдалган самсага окшош арабтардын тамагы. Забади, анан ошол эмне, кефирден жасалган не, салат жегенди жакшы көрөм дейт. Уфаддилу минал хальва ал баклавата. Шириндиктерден баклаваны жакшы көрөм. Ва минал машрубат шая ма бадил мукассират. Ал эми суусундуктардан болсо кээ бир чагып жей турган нерселер менен чайды жакшы көрөм деп айтат. Мына ушундай мухадаса, сүйлөшүү, диалог келиптир. Кайра кайра которуп чыгып, өз алдынча окуп машыксаңыздар, өзүңүздөргө пайдалуу. Мындай айтканда, тамак аш тууралуу кантип сурап билип, жооп беришти үйрөнөсүздөр. Аллахым берекесин берген болсун. Кийинкиде биз жаңы темаларды өтөбүз.